Биздин бабаларыбыз кайып дүйнөнүн сырын билген, кайып дүйнөнүн сырын билип пайдаланган. Мисалы, 41 таш менен төлгө салуу. Манаста Төлөкбай төлгөчү дегенди билебиз, Атиланын Кара Төлөк төлгөчү дегенин билебиз. Кулчулук, жаан жаадыруу, түлөө өткөрүү, тушоо кесүү, бата, алкыш, каргыш, мына мунун баары олуятчылык менен келечекти көрө билүү. Мына жана аксакал айтты кванталык деп. Бул куду квантовый кайып дүйнөнүн сырын биздин бабаларыбыз илгери эле билген. Үйгө каргыш алып келбе дейт. Ал каргышты чөнтөккө салып келесиңби же сумкага салып келесиңби? Каргыш тукум кууйт деген. А кандай болуп тукум кууйт? Көзү күйүп калыптыр, эпкиндеп калыптыр, киринелеп калыптыр. Мына ушунун баары эмнеден кабар берет? Материалисттик дүйнө тааныбаган, аны четке каккан кайып дүйнөнүн сырын биздин бабаларыбыз күнүмкү турмушта салттуу билим менен айкалыштырып, ийгилик жаратып келген. Мына кыргыздын эркектеринин ДНКсы R1a1, субклад Z93 68%га чыкты азыр. А калган 32% ким? Q менен С негизи. А Q менен С эмнеден кабар берет? Бул R1ге кошулбайт, демек, теги бөлөк дегенди туюндурат. Бирок ошого карабай алар 100% кыргыз болуп келатат. Себеби 3000-4000 жыл мурун салттуу билим менен кайып дүйнө сырын билген бабаларыбыз зор ийгилик жараткан. Ошондо көп этностор, көп уруу улуттар кыргыз менен ынтымакка келип, ошол ийгилик менен кошо жүрүп, кыргызга сиңип, тилин, маданиятын баарын өздөштүрүп, ажыратылгыс кыргыз болуп келген. Ошол салттуу билим менен, кайып дүйнөнүн касиети менен ынтымак, биримдик. Мына бүгүн сөз кылып атабыз биримдик, тынчтык деп. Мына ошонун өбөлгөсү болгон кайып дүйнө, салттуу билим, бөлөк билимдерди кошуп, биздин бабаларыбыз 21-кылымга чейин ушул билимди сактап келген экен.